Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары! Ыйык Рамазан айыңыздар менен туткан орозоңуздарды кабыл кылсын Алла Таалам. Мынакей, Таш Көмүр үчүн чоң жаңылык келди. Таш Көмүрдө болуп көрбөгөндөй ушундай аппарат келди. Бизде азыркы күндө, өзүңүздөр билип атасыздар, бор оору көп. Бизде эң ооруну баардыгы, чындыгында, биз баягы көпчүлүгү каяктан болот, эмне болот, кээ бир учурларда суудан дагы. Сууну азыркы күндө, мынакей, шаардан келген сууга ушундай чоң оборудование келиптир. 10 фильтрлерден чыккан сууну тазаланып, өзүңүздөр идиш алып келип, ушул жерден литри 5 сомдон экен. Ушуга келип алып, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Анткени бул аппаратты сиздерге чакан бир маалымат катары көрсөтүп коеюн. Мынакей, 10 аппараттан мына очистка болуп келип, ультрафиолетовый эң тогузунчу эмеде ушу бактерияларды өлтүрүп, баардык жагын таптаза кылып, анан бул ден соолук үчүн. Бул жерде сиздерден чакырат элем, аябай аккуратно кылып колдонуп, ушул жерде 24 саат турат экен. Баарыңыздар жакшынакай кылып алып, өзүңүздөр үчүн, ден соолугуңуздар үчүн кам көрүңүздөр.